Кара кече көмүргенинде мурдагыдай башыламандык, кезексиз көмүрдү алып кетүү көрүнүштөрү жок. Мындай маалыматты Өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Уланбек Рыскулов жеринен таанышуу учурунда билдирди. Маалым болгондой, 2014 жылга чейин аталган көмүргенинде криминалдар кезексиз алып кетип, жада калса адам өлүмү катталган учурлар да болгон. Астында келип атканда көрдүңөр, контрольно-пропускной пункт, ошол жакта милиция турат, весовой турат. Келип аткан машинелер ошол жактан номер алат, кандай номер менен очередь алат да. Ошол очередке номер менен бияка келет да. Анан бияктан кийин жүктөйт номер менен. Жүктөгөндөн кийин ылдый түшүп туруп, бир весовой бар, бияктан чыгып атканда ошол жактан бир жолу тартат. Анан чыгып атканда уже каракетинен чыгып атканда ошол жерден ошол жакта турушкулдан дагы бир жолу тартат. Учурда көмүргенинде электрондук тараза коюлуп, ал эми кезекке туруучуларга атайын механизм иштелип чыккан. Ага ылайык, ар бир жүк ташуучу автоуна талондо белгиленген номурга жараша кезекке турат. Ал эми жумушчулар үчүн атайын шахтерлордун шаарчасы курулду. 15 контейнерден куралган жатакана 104 жумушчуга ылайыкташтырылган. Бул алардын ишин алдаганча жеңилдеткендигин айылдык кеңештин төрагасы Калыбек Ажыкулов белгилейт. Мына 14 жылга чейин абдан башаламандык. Ушерде абдан чоң коррупция дегенде уурут, тоноо дегендер абдан көп болчу. Чыр чатактын баарысындан адам өлүмүнө тең бир талай алып келген. Анда эң эле көп болгондо бир 60 миң тоннадан 110 миң тоннага чейин эле көмүр бере алышчы. А быйылкы жылда 350 миң тонна беребиз деген азык пландарын аткаруунун алдында туруп атышат. Бүгүнкү күндө 300 миң тоннаны бериптир. Көмүрдүн сапаты абдан сапаттуу, мыкты көмүр. Тартипке салынгандын натыйжасында көмүр казып алуунун көлөмү да кескин көбөйгөн. Маселен, 2010-12 жылдары жалпы план 60 миң тоннаны түзсө, 2013 жылы 63 миң, 2014 жылы 125 миң, 2015 жылы 229 миң болсо, 2016 жылы 254 миң тоннага жеткен. Кара кече көмүргенинин директору Шайырбек Сасыкулов быйылкы пландында 85% аткарылгандыгын айтты. Быйылкы 2017 жылга 350 миң тонна план болгон. 300 миң тоннага чейин көмүр берилди. Азыр эми мына азыр 5 күндүн ичинде 22 миң тонна каза алдык. 100 чыгасын эле. Аягына чейин 350 миң тонна 100 миң тоннага. Бирок Сасыкулов кошумчалагандай, түшкөн каражаттын 70-80% ижарага алынган техникага кеткендиктен техника муктаждыгы болгондугун кошумчалайт. Мындан улам Кыргыз көмүр ишканасынын директорунун милдетин аткаруучу Надырбек Бекжанов буга чейин Өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитети бөлгөн 15 миллион суддагы атайын 8 техника алынгандыгын белгиледи. Өнөр жай энергетика кен пайдаланчу комитетинин аркылуу 15 миллион кредит алдыгыны, ушул кредитти 8 дана ошол жүктөчү машинага тендер аркылуу конкурс аркылуу сатып алынган. Биринчилери келип өзүбүздүн турат 4 данасы карьерди 45 тонна сендер акыналар берип отурат. Кыргыз көмүр ишканасынын маалыматы боюнча быйыл көмүр таңкыстыгы болбойт, баасы да кымбаттабайт. Маалыматка ылайык, кара кече көмүргенинде күн сайын минималдык түрдө 150, ашык менен 260 машинага чейин көмүр чыгып турат. Бурулай Шергазиева, Марал радиосу.